Dil bul adamdar ortosundagı pikir almashuunun gana kuralı emes, madaniyattın başkı bulagı. Anı toora koldonu jena elge jayıltuuda massalık maalımat каражаттарынын ролу чоң. Бирок интернет жаңы технология адамзаттын жашоосунун негизги бөлүгүнө айланган ааламдашуу доорунда коомдун сүйлөө жана жазуу маданиятын бир тартипке келтирүү же көзөмөлдөө мүмкүн болбой калды. Себеби мурдагыдай саналуу телерадиолорду карап, саат-сааты менен жаңылыктарды күтүү деген жок. Азыр маалымат алуунун булактары көп. Ар бир адам айланада болуп жаткан окуя көрүнүштөрдү социалдык тармактар аркылуу дароо чагылдырып, өз оюн жазуу менен коомдук пикир жарата алат. Ошентсе дагы журналисттер эркин ой жүгүртүүнүн, демократиянын башкы баалуулугунун жарчысы болууга тийиш. Журналисттер бул улуттун күзгүсү. Ошондуктан алардын сүйлөгөн сөзү, жазган макалалары таасирдүү болуш керек. Акыйкатчыл да болуш керек. Түшүнүктүү да болуш керек. Жеткиликтүү да болуш керек. Анан ал аналитикалык талдоолор менен коштолуш керек. Ошондо макала окумдуу болот, сүйлөгөн сөз угумдуу болот. Бирок ошонун бардыгы адабий тилдин ченелчөмдөрүнө ылайык. Адабий тилдин нормаларын кымтыксыз сактоо менен ишке ашыш керек. Мына ушул өңүткө алып караганда бизде көп каталар кетип атат. Ошондуктан биз бүгүнкү семинарды журналисттин оозеки жана жазуу маданиятынын көйгөйлөрүн алдык. Журналистика мамлекетти өнүктүрүү, аны калыптандыруудагы башкы фактор болуп саналат. Анткени алар күн сайын өлкөдөгү маалыматтарды таркатат. Анда мамлекеттик тилдин байлыгы, көрүнгөсү кандай колдонулса, аны көрүп, уккан эл ошого жараша таасирленип, түздөнөрү шексиз. Демек, медиа сабаттуулукту жогорулатууда журналисттердин коом алдындагы жоопкерчилиги чоң. Ага карабай, бүгүнкү күндө тилге мамиле төмөндөп кеткени жашыруун эмес. Тилекке каршы Кыргызстанда журналисттер ушул тилге болгон немени жоопкерчиликти аябай төмөндөтүп жиберишти да. Жогору көтөрүшүбүз керек бизчи. Тилге өтө сергек, өтө кылдат, өтө так мамиле кылышыбыз керек болот да. Ошондуктан эгерде тилге болгон жоопкерчилиги аз болсо, тилге болгон билими төмөн болсо, журналисттер анда аларды окутуш керек, кайра даярдаш керек да. Муну үзгүлтүксүз жүрө турган процесс болуш керек. Анткени журналисттер дагы бирде иштейт, анан кийин эс алууга кетет, пенсияга кетет, улам жаңылары келип атат дегендей да, ошондуктан бул дайыма иштей турган бир процесс болуп, тилди өнүктүргөнгө ушу жалпы кам көрсөк деген ойдомун. Журналистикадагы оозеки жана жазуу маданиятынын проблемалар аттуу семинар залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө арналып уюштурулган. Коомчулукта мамлекеттик тилге болгон мамиле салкындап, айрыкча жалпыга маалымдоо каражаттарындагы сабатсыздык күч алып турганда, бул сыяктуу иш-чараларды баймабай өткөрүп туруу кайсы бир деңгээлде өз натыйжасын берет дешет жыйындын катышуучулары. Ал тургай маал-маалы менен ар бир маалымат мекемесинин кызматкерлери үчүн сабактарды өтүп туруу сунушталды. Азыр болсо эми жанагындай адабий тил нормалары сакталбай эле калып атат. Грамматикалык канча ката бар, стилистикалык канча ката бар, орфографиялык. Ошон үчүн оозеки деле жазуу түрүндө деле бир жазуунун проблемалары абдан көп болуп атат да. Анан эми азыр гезиттер да көп, маалымат караштары дагы көп. Ошон үчүн бул абдан бир актуалдуу жыйын. Өзгөчө ушул журналисттерди, алар жазган макалаларды окугандар көп, ошолор аркылуу башкалардын дагы тил маданияты калыптанып атат. Алар бир эле өздөрү окуган жок, ошон үчүн бир коомдук пикирге, анан тилге болгон мамиленин калыптанышына зор бир таасир эткен фактор. Ошон үчүн бул жыйын өтө маанилүү, ушундан бир жакшы жаңылыктар чыгат деп ишенем. Семинардын соңунда мамлекеттик тилди өнүктүрүүгө кошкон салымдар үчүн бир катар журналисттер мамлекеттик тил комиссиясынын ардак грамотасы жана кыргыз тили төш белгиси менен сыйланды. Каныкей Бозгунова, Бакыт Кошалиев, 5-канал.